түндө жана пост Дундаров пост жактан видеону алдык. Видеону алдын ала караган боюнча Самаевдин келген видеороликте жок. Токмок роодуга мен тастыктап атам, келди. Биз сурадык. Кактус медиада айтып атат, Самаев деген депутаттын балдары жана өзү келди деп. Ошон үчүн биз аны чакырып сурадык суббота күнү. Асылбек улу Дамирбек 3 февраля 1981 года уроженец Кыргызстана город Карабул. Сиз командировкадан келдиңизби? Мага бүгүн эртең менен эле эскертилди. Эмне себептен жогорку кеңешке футбол качан келип атасыз?